بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatlı aziz bir tuğan Müslümanlar, Allah Subhanahu wa Taala ушул ыйык Рамазан айыбызды баардыгыбыз үчүн берекелүү кылсын. Кармаган орозолорубузду Аллах Таала кабылдап, окуган намаздарыбызды Кудайым кабылдап, ихсан садакаларды жана жакшы амалдар жасаган ар бир пенденин ибадаттарын Аллахым кабылдап, акыреттеги даражаларын көтөрсүн. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдеги сабагыбызды баштайбыз. Экранда көрүп турган номер биздин WhatsApp номерибиз. Туугандар, түшүнбөгөн ушул маселелер болсо, суроолор болсо, иншааллах жазуу иретинде жөнөтсөңүздөр, эфирдин арасында жооп бергени иншааллах аракет жасайбыз. Туугандар, мынакей Аллах Субханаху ва Тааланын бизге берген ушундай бир керемет күндөрү ушундай ылдамдык менен өтүп баратат. Орозонун бүгүн 7-чи күнү мынакей туугандар өтүп кетти. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, биз ар дайым айтабыз, ар бир мезгилди, ар бир күнүбүздү, ар бир саатыбызды мына ушул айдын ичиндеги болгон керемет убактыбызды ар бирибиз кадырына жетип, ушул Кудайдын берген нематын, мүмкүнчүлүгүн, жакшылыктарын алып калганга шашылышыбыз керек. Бүгүн иншааллах биз азыр мынакей WhatsAppты ачып коебуз. Иншааллах суроолор келип жатат. Бир теманы коебуз дагы, иншааллах ошол теманын тегерегинде сөз кылып, жана ошондой эле туугандар, сиздердин суроолоруңуздарга иншааллах жооп беребиз. Бүгүн тема туугандар, мына ушул баардык ибадаттар эмне үчүн жасалып жатат? Ибадаттардын баардыгы бул пенденин өзүнө керек болгондуктан, Аллах Тааланын алдында биз милдеттүү болгондуктан биз мына ушул ибадаттарды жасайбыз, мусулман болуп өмүр сүрөбүз. Мусулман болуп өмүр сүрүү дегени бул албетте Кудайга моюн сунган амалда өмүр сүрүү. Биздин баардык бул дүйнөдөгү кылган аракеттерибиз Аллах Тааланын бизге берген сыноосу, сыноосун өтөп, акыреттеги ордубузду, түбөлүк жашообузга болгон камообузду көрөбүз. Ошондуктан бүгүн иншааллах мына ушул кыямат күндөгү боло турган бир абалдардын бири иншааллах ушул кыяматтагы өч тууралуу кеп кылабыз. Бул дүйнөдө мисалы туугандар, адамдардын ортосунда түрдүү абалдар болот. Бул жашоодо туугандар бийкем дүйнө болгондуктан, сыноо дүйнөсү болгондуктан, бул дүйнөдө күчтүү менен алсыстын, чындык акыйкат үстүндөгү адам менен калптын үстүндөгү адамдын ачык жүзү бул дүйнөдө ачылбастан өтүп кете бериши мүмкүн. Бирок Аллах Субханаху ва Таала адилеттүү зат, ошондуктан мына ошол кыямат күнүн ошол эң чоң, эң чоң адилеттүүлүк орногон улуу күн, мына ошол кыямат күнү, сот күнү, ал күндө бийлик бир гана Аллах Тааланын колунда болгон мына ошол күн, ал күндө иншааллах Аллах Таала чындык акыйкат менен ар бир пенденин ортосундагы болгон маселелерди чечип берет. Ошондуктан биз бул кыямат күндө туугандар, баягы инсан бул жашоодогу көптөгөн ушул кыймыл аракеттери, анын жасаган иштери, кечирген жашоосу өзүнүн жеке бир кызыкчылыгы үчүн жана ошондой эле өзүнүн баягы пайдасы үчүн же дагы бир кандай максаттар болбосун, албетте бул инсан жалганга барып коюшу,
Бул адам эч кандай бейгүнө болгон, күнөөсүз инсанга курдоомат кылып коюшу көптөгөн ушундай баягы кылмыштар көп бул жашоодо. Туугандар, мына ошол нерселер бул дүйнөдө жабылып билинбей кетсе дагы кыямат күндө бул сөзсүз түрдө баардык ушул баягы калптардын баардыгы канчалык кооз болбосун, ошол калптардын баарынын чыныгы ушундай укмуш, коркунучтуу болгон жүздөрү кыямат күндө иншаллах ажыралат. Аллах таала айткандай фантазул яума юхал мужримун, мына ошол капырлар, жамандардын баары кыямат күндө иншаллах ажыралып өздөрүнүн жанаша бир тобунда туруп калышат. Бул дүйнөдө жакшы менен жаман адам жанаша аралашып жүрө берет. Бул нерсени биз туугандар, бул дүйнөдөгү боло турган ушундай көрүнүш, ал эми кыямат күндө иншаллах мындай нерсеге жол жок. Бул тууралуу иншаллах биз пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын ошол ифляс аль-муфлис деген ошол бир хадисинде дагы токтолуп кетебиз иншаллах. Салам алейкум, сизге ишиңизге ийгилик, берекелүү өмүр, үй бүлөңүзгө бакыбат турмуш каалайбыз. Сизге Аллах илимиңизге илим берсин, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин, өмүрүңүз узун болсун деп жакшы тилек менен чыккан бир тууганыбызга Аллахым ыраазы болсун. Сиздин ар бир жакшы тилектериңизге Аллах субханаху ва таала сооптордун берип, периштелер дагы сизге дуа кылып, мына ушундай жакшы дуа тилектерди айтканга периштелер ушул инсанга дагы болсун деп периштелер тилеп турат экен. Туугандар, мына ушул дуа тилек бул абдан жакшы нерсе. Мына ушул шариятыбыздын бир негизги ушул устундарынын бири туугандар, коомчулугубуздун оңдолушу, калкыбыздын ушундай жакшы бир жолго түшүшүнүн эң чоң бир түрткүлөрүнүн бири бул албетте ар бир мусулман инсан. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, аль муъмину мирэатул муъмин, ыймандуу ыймандуунун күзгүсү дейт. Мына ошол бири бирибиздин ушундай туура эмес болгон нерселерди, кемчилигибизди жүзүбүзгө айтып, албетте ошону дагы бир адеп тартыбы менен айтып, ошол каталарыбызды оңдоп жүрсөк иншаллах ушул калкыбыз дагы оңдолот. Дал ошол инсандын жакшы жолго түшүшү, ошол адамдын ыймандуу болуп оңолуп кетиши туугандар биздин жасаган дуабызга дагы абдан байланышы аябай чоң. Биз мусулман инсан ошол жасаган дуалары менен дагы иншаллах баягы инсандын оңолушуна өзүнүн салымын кошкон болот. Орозону албетте соо акыл эси жайында мусулман болгон инсан сөзсүз түрдө бул кармаш керек. Бул Аллах субхана ва тааланын ошол парыз кылган ибадаты. Жок, үзүр менен эгерде кармабай калган болсо, бул инсан тарава намазы окуса болобу? Албетте тарава намазы окуса болот. Албетте болот. Бир нерсени жасап, экинчи нерсени жасабай бардык ибадаттын баарын, эгер бирин кылбай калса дагы экинчисин жасаш керек. Адам баарын таштаса, бир жыйыштырып таштап койгон болбойт. Саламатсызбы? Никесиз туулган бала кандай болот жана келечекте кандай бала болот деп бир тууганыбыз суроо жазыптыр. Биринчиден ошол никесиз баланын туулушуна себеп болгон эне менен атасы Алланын алдында күнөөкөр болушат. Ал эми кичинекей наристеде, умуркайда эч кандай бул нерседе күнөө жок, күнөөсү жок иншаллах. Келечекте кандай болушу албетте бул эми аны ошол тарбиялаган адамдардан, бул нерсени кандай тарбияласа бала дал ошондой. Эмне үчүн дегенде, ар бир наристе, перзент пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, куллу мавлудин юляду алял фитра фа абавахи юхавиданихи ау юнассиранихи ау юмаджисанихи. Ар бир перзент ошондой баягы актай, ошондой барактай болуп төрөлөт, табияты таза төрөлөт, мусулман болуп төрөлөт.
Ал эми бул адам болуп калыптанышы анын ата-энесинин салымы. Ата-энеси ошол үй бүлөсү кандай тарбия берген болсо, ал от парас болушу, же болбосо насроний болушу, же болбосо жөөт болушу дагы бул ата-энеден болот туугандар. Ошондой эле туугандар, албетте баягы атанын жакшылыгы бул баланын шарапаты дегендей, мисалы ошол ар бир инсан өзүнүн эгерде атасы ушундай жакшы адам болсо, жүзү жарык инсан боло турган болсо, албетте бул ар бир перзент үчүн дагы ошентип бул дүйнөдө жүзүн көтөрүп жүрүш үчүн бул жакшы нерсе, бул дагы бир өзүнчө бир сыймык. Ошондуктан ар бир перинде ошол өзүнүн балдарынын келечеги үчүн дагы бул инсан өзүнүн тагдырына карап жүрүш керек экен. Бирок перзенттин жакшылыгы же перзенттин жаман болуп калышы албетте бул ата энеден болбойт. Мисалы бул нерсени биз тарыхтан дагы көрсөк болот, жашоодон дагы биз бул нерсени көрсөк болот. Көптөгөн мисалы жакшы адамдардын ушундай чыккан тукумдары элдин каргышына калган ушундай адамдар дагы бар. Же болбосо ушунчалык баягы адамдар каргап жактырбай жүргөн адамдардан чыккан перзенттери ыймандуу ушундай бир жакшы инсандар дагы чыгарышы мүмкүн. Бул албетте даанышман Аллах Тааланын билген нерсеси. Аллах Таала юхрижул хайя миналь майит валь майита миналь хай. Тирүүдөн өлүктү, өлүктөн тирүүнү чыгарган кудуреттүү Аллах. Орозодо духи сепсе бузлабы, орозо жана помада койсо бузлабы дейт, иншаллах бузулбайт. Духи гүлдөрдүн жыты, ушундай ароматтарды эгер жыттай турган болсо иншаллах бузулбайт. Саламатсызбы, мен күйөөмдү намазга кантип жыгытсам болот, менин сөзүмдү анча укпайт да дейт. Мына жогоруда туугандар биз айтып өтпөдүкпү? Сиз намаз окуп ошол ибадаттарыңызда Кудайдан көп сураңыз. Мисалы адам тил менен айтып аракет кылып күчүн жумшайт, бирок ошол эле кезде Аллах Тааланын Аллах Тааладан үмүт кылып, Кудайга таянып, Аллах Тааладан дуа кылып, Кудайдан дагы сураңыз көп, иншаллах Аллах Субханаху ва Таала ыйман инсап берип, жүрөгүнө ошол хидаяттын нурун Кудайым салып койсун. Иншаллах ошол жакшы жака ооп кетсин. Кайненем мени көп кемсинтип, көп ыйлатчу, катуу ыза болуп каргап жибердим. Эми эмне болот? Каргыш өзүмө тийбейби дейт. Каргыш туугандар бул эң жаман нерсе. Каргыш өтө жаман нерсе. Бирок туугандар мына ошол Кудайдын жана пенденин ортосундагы эч кандай тоскоолдугу жок болгон, ошол пенденин дуасы Кудайдан сураса ошол замат кабыл болгон категориядагы адамдар ушул зулум тарткан адамдар. Эгерде кимде ким кыйнап, ошентип адилетсиз мамиле кылып, адамды кордоп, кемсинтип, мына ошентип зулум жасай турган болсо, туугандар, ошол мазлум инсан Кудайга кайрылып, көз жашы менен ошентип баягы зулум кылган адамдын акысына дуа кыла турган болсо, албетте ошол адамдын дуасы, каргышы сөзсүз түрдө тиет. Ошондуктан мазлум адамдын каргышынан абдан сактануу керек. Сактануу керек. Зулумдан сактануу керек. Туугандар, аз-зульму зулуматун яумал кыяма. Бул дүйнөдөгү жасалган зулум бул кыяматтагы көп, бул абдан чоң караңгылык бул инсан үчүн. Бул зулум кыямат күндө абдан башкача бир сүрөттө кайтып келет. Биз ушул бүгүнкү темабызды туугандар биз мына ушул карма аткан орозобуз, биздин окуп аткан намазыбыз, биздин ушул жакшылыкка жана жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтаруудан болгон негизги максатыбыз, бул баардыгы бул дүйнөдөгү сыноо дүйнө. Биз түбөлүк акырет үчүн жашап жатабыз.
мынау ушул ар бир мусулман адамдын ишеними, бул бекем ишеними мына ушундай нерсе. Туугандар, бул дүйнө жалган дүйнө. Бул сыноо дүйнөсү. Бул жашоо биз үчүн түбөлүк чыныгы жашоону куруп алуу үчүн ошол түбөлүк келечегибизди тандап алуу үчүн берилген дүйнө. Ошондуктан туугандар, бул дүйнө менен чектелип жашаган инсан ал мурдунан алыс нерсени көрбөгөн акылы кыска инсандардын катарына кирип калат. Ошондуктан туугандар, биз ушул айтып аткан нерселерибиз ошол кыямат күндөгү абал үчүн биз камыбызды көрүшүбүз керек. Кыямат күндө Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бир күнү айтты: муфлис дегенди билесиңерби? Муфлис деген ким? Муфлис деген Пайгамбарыбызга жооп беришти: бул бир алтын же күмүшү дагы жок болгон адам. Деген бул баягы биздеги банкрот деген эле инсан, эч нерсеси жок адам. Мына ошол кыямат күндөгү банкрот инсан бул дүйнөдө аябай көп орозолорду кармаган. Бул дүйнөдө бул инсан орозолорду кармап, намаздарын окуп, сооп иштерди жасады, тоо сооптор менен бул кыямат күнү келди. Бирок бул инсандын кемчилиги, бул адамдын пейили начар болду, бул адамдын тили, бул адамдын колу, бул тигини урган, бул адам тигини сөккөн, бул инсандын аверин төккөн, бул адамды гыйбат кылган, бирөөнү ушактаган, бирөөнү курдоматка калтырган, кыскасы мына ошондой кемчиликтер менен бул инсан келди. Мисалы, бүгүн көрүп атпайбызбы, жашоодо намаз окуп жүргөн деле адамдар бар, бирок ошол адамдардан адам баягы ошонун жамандыгынан, анын ошо уятсыз тилинен, бул адамдын ошо табияты, пейили начар болгондуктан инсандар ошол салам алейкум, алейкум салам менен бул адамдан качканы аракет кылат. Бул адам менен бир нерсени, бир чогуу бир иш кылгандан, чогуу жүргөндөн качып калат. Эмне үчүн дегенде, бул адамдын табияты абдан начар. Ошондуктан туугандар, кыямат күндө мына ошол бирок бул намаз окуп аткан адам болчу, орозону кармап жүргөн инсан болчу, бирок зыяны көптөргө таркап, көп элге тиет эле. Бул адам мына ошол кыяматтагы муфлис, кыяматтагы банкрот инсан болду. Эмне үчүн дегенде, ошол ал акыретте эми акчалай, мисалы акчалай, баягы бизде соттогондо баягы моральный ущерб деп, ошол моралдык жактан мага ошол зыян жеткирди деп, мисалы ошого материалдык иск менен кайрылат. Акыретте ал жерде андай материалдык компенсация деген нерсе болбойт. Ал жакта деген же болбосо же бул инсан соопторун берип кутулуш керек болот. Эгерде бул инсандын сообу жок боло турган болсо, ушундай начар адам болсо, тиги инсандын күнөөлөрү жүктөлөт. Күнөөлөр жүктөлөт. Ошол тоо сооптор менен барган инсан күнөөлөрү жүктөлүп атып, жакшылык сооптору башкаларга таркатылып берилип жатып, бул инсандын акыбети бул банкрот болгон абалда, бул тозокко кирип кетет. Ошондуктан мына ушул абалдан абдан этият болушубуз керек. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, инсан, кайсы бир инсан бирөөгө зулум кылса, бирөөнүн акысын башка болгон болсо, мына ушул тирүү болгон кезде, ушул дүйнөдө өзүн анын алдында адалдап алсын деди. Бул дүйнөдө адалдап алсын. Эмне үчүн дегенде, акыретке барганда ал жерде динар, ал жерде дирхам деген нерсе болбойт. Ал жакта доллар же болбосо сом деген нерсе болбойт. Ошондуктан бүт баардык проблеманы бул дүйнөдө чечип алган бул акылдуу инсандын чечими. Саламатсызбы, мен 15 жаштамын, орозо кармайм, бирок намаз окуй албайм, эчтеке болбойбу дейт. Эчтеке болбойт эмес, болот. Намаз бул абдан чоң Кудайдын берген парз ибадаты. Сөз түрдө намазды окуңуз, сөз түрдө окуңуз. Туугандар, эч качан эч бир молдоке, эч бир чоң аалым, эң чоң шайх болсо дагы, эч бири туугандар ушул Кудайдын парз кылып буйурган нерсесин, Кудайдын парз кылып милдеттүү түрдө буйурган нерсесин кылбай эле койсоң болот деп эч бири айта албайт.
Ошондуктан Кудайдын буйрган нерсесин биз аткарышыбыз керек. Ассалому алейкум, марак, шарап, стакан өзү күнөбү дейт. Эми идиштин өзү күнө эмес. Мисалы ошол бокал болобу, башка болобу, бул нерседе күнө жок. Ал нерсеге мисалы, бирок эми баягы ошол албетте баягы ошол алкоголь куюлуп жаткан мисалы рюмка сыяктуу болгон идиштерден алыс эле болгон жакшы. Эмне үчүн дегенде ал нерсеге ошол алкоголдон башка нерсе куюлбастыгы баардыгыбызга белгилүү, ошондуктан андай идиштерден деле инсан алыс болгону абзел. Түнкү намазды оозду жаап окуса болобу? Кайсы сүрө окуса болобу дейт. Кайсы сүрөнү окусаңыз дагы боло берет. Түнкү намаз ошол сиз нафил тахаджуд намазын окуп жаткан болсоңуз, каалаган сүрөнү окуй бересиз иншааллах. Оозду жаап дегени эми туугандар, оозду албетте инсан ошол жатардан алдын жаап жатканы жакшы. Эмне үчүн дегенде, мисалы убакты келбестен туруп сиз оозуңузду жапканда деле оозуңуз баягы саардык эртең мененки күндүз көтөрүлбөй туруп, мисалы сиз мисалы бир адам түнкү саат 12:00 мен оозумду жаптым деп жатып, анан кийин 1-2 сааттан кийин туруп дагы суу ичкиси келип башка болуп калды, эми бул ниет кылып ата кылып койгон да оозду жаптым депчи. Бул дагы ичип жеп жүрсө боло берет. Эмне үчүн дегенде, убакыты кире элек, саардыктын убагы чыга элек. Орозодо бул эгерде мурунга куюлган дары боло турган болсо, ал ичине куюлуп тамакка кирип кете турган болсо, бул орозону ачып жиберет. Мен көзүмө дары куям, дары куйсам орозом ачылбайбы дейт. Иншаллах орозоңуз ачылбайт, орозоңузду кармай бериңиз. Анан мен жолуксалам хижап кийем, мени кече сен жолуңду чеч деп абдан кемсинтишти, ушул учурда Аллах аркы дүйнөдөн сооп береби? Албетте мусулман адам, биз жогоруда бир айтпадык белек, ыймандуу инсан бул дүйнөдө ыймандуу адамдын зыян тарткан кези болбойт. Бул кайсыл абалда, кандай абалда болбосун, бул мусулман адамдын жыргап жүргөн күнү болобу, же болбосо бул мусулман адамдын баягы кыйналып проблемалар менен жүргөн кези болобу, баардыгында сооп болот. Эмне үчүн десе, жакшылык кезинде бул шүгүр кылат, жамандык кезинде бул сабыр кылат. Иншаллах ушул нерселердин баарына сооп ала берет. Иншаллах. Анан ошол албетте сизди бирөөлөр кыжалат кылса, сиз Кудайдын ошол буйурган нерсесин аткарам деп жатсаңыз, адамдардын бирөөсү сизди тили менен, колу менен ошентип азар берип жаткан болсо, албетте сиз бул нерселерге дагы сооп аласыз иншааллах. Аллахым сабырыңызды бекем кылсын. Орозо кармап атканда оозду билип туруп ачкан күнө да дейт. Ооба, күнө. Ошондуктан дагы атайылап ооз ачып жибергенге 60 күн аркама арка улап орозо кармап бериш ушундай кафарат мойнуна илинип калат. Кудайым биздин кармаган орозолорубузду кабылдасын, окулган намаздарыбызды кабылдасын, күнөөлөрүбүздү кечирсин. Бул жерде баягы арак, шарап, стакан өзү күнөбү деп кийин жаңылып жазып, стакан эмес, саткан өзү күнөбү дептир. Албетте бул Кудай тыюу салган нерсени жасаган, саткан, ташыган баары, ким өзүнүн салымын кошкон болсо, ошолордун баары күнөөдө шерик болот. Ичкени кошулуп, кызымды алып коем кетсең деп коркутат, ошого кызым үчүн жашап жүрөм дептир. Үйдө уруш чыгып, кайненем ичимде ичиме да тепкен күн болду, эмне кылышым керек дейт. Аллах субханава таала сизге жардам берсин, Кудайым колдосун, кайнеңизге Аллахым ыйман ынсап берсин. Мына ушундай зулумдардан этият болуу керек. Урматтуу бир туугандар, мына үй бүлө
үйбүлөнүн ичиндеги айрыкча биздин мына ушул Азия менталитетибиз, мисалы ошол үйбүлөнүн бир үйбүлөнүн ичиндеги болуп жаткан нерселерге эч кимиси кийлишпейт, аралашпайт. Бул нерсени арызданып бир жака чыкпайт, анан ошол жерде көптөгөн ушул Кудай Таала тыюу салган арам нерселер аябай көп кездешет. Мына ошол кээде чыгып атпайбы, ошол биздин өзүбүздүн эле элибиз, өзүбүздүн эле калкыбыздан ушул нерсе чыгып атат. Бул башка айдан учуп келген адамдар эмес, башка табияттуу адамдар эмес, ошол өзүбүздүн эле мусулман элибиз. Мына ошол ушунчалык баягы иймандан, Кудайдан алысташканыбыз ошол үйдүн ичиндеги ушундай бузуклуктар, арам нерселер баары мына ошол иймандын ушунчалык түшүп кеткендигинен келип чыгат. Кудайдан коркушубуз керек. Кудайдан коркушубуз керек. Саламатсызбы, мен Кудайды апа деп көнүп калгам эмне болот дейт? Жок, андай болбойт. Бул күнөө болот, туугандар. Кудай бул Аллах. Аллах. Аллах субханава тааланын Куран керимде айткандай валиллахил асмаул хусна фадууху биха. Кудайдын кооз аттары бар, кооз аттары абдан көп. Мына биз билген ушул 99-100 Аллах тааланын атын билген болсок, Кудайдын мына ушундай улуу кооз аттары көп. Ошол кооз аттары менен Аллах таалага кайрылып, биз ошол аттары менен Кудайдан сурасак болот. Ар бир Кудайдын аты өзүнүн затына жооп берет. Адамдардан айырмаланып, бизде мисалы Жомарт деген адам болсо, жеткен сараң да болушу мүмкүн, атыбыз затыбызга дал келбеген, бирок Аллах тааланын аты мисалы Гафур Рахим болсо, Гафур же болсо Я Гафар, күнөөлөрдү кечирүүчү Кудай деп мисалы, же болбосо тоболорду кабыл кыла турган Тауап. Мына ошентип Кудайга биз кайрылып, Рахим, мээримдүү деп Кудай кайрылып, Кудайдын мээримин тилесек, иншаллах Аллах субханава таала ошол жакшылыктардын баарын бизге берет иншаллах. Эч качан Кудайдан дуа кылып, Кудайдан бардык арманыңыз барбы, кыйынчылыгыңыз барбы, Кудай менен бөлүшүңүз, Кудайга айтыңыз, Кудайга сүйлөңүз, Кудай сиздин сырдашыңыз болсун. Эч качан тартынбаш керек, Кудайдан тартынбаш керек. Туугандар, ар бир проблема болсо, мына ошол кечинде каласызбы, жалгыз намаз окуган кезде көзүңүздөн жашыңызды агызып, мына ошол көзүңүздөн аккан жаш, мисалы бул Пайгамбар салаллаху алейхи ва саллям айткандай, ошол жалгыздыктагы көздөн аккан тамчы, ошол тамчы бул тозоктун отун өчүрөт, туугандар. Ошондуктан туугандар, Аллах тааланы кайрылганды, дуа кылганды, Кудайдан жалдырап сураганды эч качан калтырбайлы. Канчалык биз Кудайдан көп сурасак, Кудай ошончолук бизди сүйөт, ошончолук жактырат. Ал эми адамдар канчалык көп сурасаң, ошончолук сенден качат. Ассалому алейкум, орозону бузуп алса кайра эртеси күнү кармаса болобу? Албетте, орозо бүгүн калып кеткен болсо, тобо кылып, эртеси күнү аны да жыйыштырып койбостон, ошону улантып орозону, ибадатын кармаш керек. Саламатсызбы, Алла ыраазы болсун, орозо мезгилде кайсы намаздарды кошуп окулат дейт урматтуу бир туугандар. Орозо күндөрү, албетте, орозонун эң улуу амалдары бул күндүзгү орозо кармоо. Жана ошондой эле орозодогу эң улуу ибадаттар кайсы десе, бул кечки намаздар, ошол тарабих намаздар. Туугандар, мына ошол тарабих намаздарга биз туруп, ошол намаздарды мечитте жамаат менен эркектер окуса, иншаллах көптөгөн Кудайдын сооптору берилет. Оозачарда дуаны кыргызча окуса болобу? Албетте болот. Туугандар, уруксат болот, болот. Кечинде мисалы ошол саардыктан кийин дагы, мисалы саардыкты дагы кыргыз тилде эле айтса, ал дагы жарайт. Орозону кышында тутсам болобу? Азыр жумуш кылганда кыйналып жатам дейт. Болбойт,
болбойт туугандар. Ал үзүрлүү инсандарга уруксат ал эми үзүрү жок, жөн эле мага азыр шартым туура келбей жатат дегендер бул болбойт, андай шылтоо өтпөйт туугандар. Балам 10 айлык, корозо кармасам болобу? Эгер тамакка аралашып калган болсо, иншаллах корозо кармай берсеңиз болот. Салам алейкум, өзүм корозо кармап атам, бирок бала эмизем, соо кандай болот? Корозом кабыл болобу? Албетте корозоңуз кабыл болот иншаллах. Эч кандай зыян жок болсо, корозо кармаганга не жетсин? Аллах таала ыраазы болсун сизден. Салам алейкум, туткан корозоңуз кабыл болсун, рахмат, бирге болсун. Биз дагы корозо кармаганбыз, ооз ачкандан кийин төшөк маселесине барса болобу же болбойбу? Албетте болот. فالآن باشروهن деп Аллах таала мына ушул жегиле ичкиле таң атканга чейин деди. Таң атканга чейин ошол ооз жаткан убакытка чейин мисалы жакындык уруксат берилген түнкүсүн. Колун кесип алса, кан чыкса орозо кабыл болобу? Иншаллах орозоңуз кабыл болот. Чочулаганыңыз иншаллах жакшы. Куранды телефондон даараты жок окуй берсе болобу? Болот. Болот. Ла ямассуху илляль мутахарун. Ошол таараттуу адамдар кармайт. Мисалы Курандын ошол китепти эгер кармай турган болсок, даараты жок инсан Куранды мындай кармаган болбойт. Эгерде бул Курандын сырты мисалы ошондой баягы обложкасы бар болсо, анда кармаса болот ошо обложкасы менен. Кайсы бүткөндөн кийин женский жактан ооруп кан келип жатат, намаз окуп орозо кармаса болобу? Эгерде бул ошол баягы оору себептүү истихаза боло турган болсо, албетте орозо кармаса дагы, намаз дагы окуса болот иншаллах. Хайста орозо кармаган, Куран окуган, намаз окуган болбойт, баарын токтотуп турат хайс мезгилинде. Хайс туугандар ошол эң көбү 10 күн. Ассаламу алейкум, аял киши намаз окуунун алдында такбир айтылабы дейт? Айтпайт эле, окуй берет. Ассаламу алейкум, мен сиңдимден жашап жатып 3 талак деп жообун берип коюптур. 2 кызы бар, кайра никеге окутуп жашаса болобу? Сизден Аллах ыраазы болсун дейт. Бул маселе менен ошол жашаган жердеги иншаллах ошол молдого ошол сиңдиңиз күйөө бала баардыгы бирге кошулуп барган жакшы болот иншаллах. Ассаламу алейкум, Аллах таала сизден ыраазы болсун. 5 вакыт намаз окуп жатам, бирок 2 эле сүрөнү билемин, ошол менен эле окуп жатам баардык намазды. Аллахым намаздарыңызды кабыл кылсын. Ошол 2 сүрө менен окуганыңыздагы иншаллах намазыңыз намаз дурус. Жана кунут окуганда китепти карап окуйм дейт. Ошол кунут дуасын дагы окуган аракет жасаңыз иншаллах. Жок эгерде ошол жаттай элек болсоңуз, ордуна бир 3 жолу ихлас сүрөсүн деле окуп турасыз иншаллах. Кунут дуасын жаттаган аракет кылыңыздар. Ассаламу алейкум, орозолорду кандай нерселер бузат? Аллах ыраазы болсун дейт. Орозону туугандар мына ошол атайлап жеп коюу, ичип коюу, жакындыкка барып коюу, мына ошол нерселерден негизги ушул нерселер орозону бузат. Орозону ошол адамдын ошол ичине кирген нерсе бузат. Орозону кирген нерсе бузат. Ассаламу алейкум, ажыке саарлыкты саат канчада токтотсок болот? Кеч калып атабыз биз дейт. Ошол туугандар календарга карап иншаллах иш тута бериңиздер иншаллах. Көп кыжалат болуп коркуп иншаллах Аллах таала мээримдүү боорукер зат. Ассаламу алейкум, Алладан шыпаны сураганда кандай сураган жакшы болот? Алла ыраазы болсун дейт. Жараткан Аллах таалага, Аллахумма анта шафи, жараткан о кудайым, сен баардык ооруларга ушундай шыпа берген улуу затсың. Кудайым, мен сенден
мына ошол өзүмдүн оору сыркоолорума кудайым сенден толук шыпаны сураймын, жараткан Алла сенден толук шыпаны сураймын деп кудайга кайрыла бериңиз. Туугандар, Алла субханаху ва таала бардык адамдардын кандай тил болбосун, мына дүйнөдө 2000 ашык мисалы ошондой тил диалект боло турган болсо, ар бири өзүнүн тилинде кудайга кайрылып кудайдан сураса, иншалла Алла баарына ошол дуа тилектерин орундатат. Болгону мына ушул Куран Карим, анан намаз. Бул нерселер албетте ошол араб тилинде болгондуктан биз муну милдеттүү түрдө ошол нерсени өзгөртө албайбыз, өзгөртпөстөн жасайбыз. Ал эми мына ошол дуа тилектериңиз, кудайга кайрылууңуз, кудай менен сүйлөшкөнүңүз, мына ошол нерселердин баардыгы ар бир инсан өзүнүн тилинде айтса боло берет. Дуа тилектерин баарын, ниеттерин. Ассалам алейкум, орозо кармап жатып уктап калып саарлык ичпей калса эч нерсе болбойбу дейт. Качанга чейин уктап калсам, мисалы эгерде ушул обеттен кийинки саат 2-3 чейин адам уктап кала турган болсо, ниет кылбай кала турган болсо, ал күнүн бул инсан каза кылышка туура келип калат. Ошондуктан бул адам кечкисин эгерде ниет кылып коюп жаткан болсо, иншалла ошол ниети бул инсанга жарайт, куда калса жарайт. Баш жууса, орозо кармаган инсан баш жууса бузулбайбы? Жок, бузулбайт иншалла, бузулбайт. Сууну жутуп албаш керек, иншалла бузулбайт. Саламатсызбы, чоң күнөөгө баттым, жигитимден боюмда бар, апамдар билбейт, бирок азыр ичим чоңоюп атат, эл билсе эмне болот деп кыйналып кеттим, өлүп калсамбы деп дагы ой келет, кандай кылсам болот дейт. Тоба кылыш керек, биринчи орунда Аллах Таалага тоба кылыш керек, кийин ошол никени кыйдырыш керек. Ошол жигит ким болсо дагы бул нерсени түшүндүрүп айтып туруп, ошол тополоңдун алдын алып нике кыйдырып алыш керек. Эми чоңоюп аткан болсо бул нерсени аборт кылган, башка кылган болбойт. Кудайга тобо кылып бул нерсени ошол жакшылык менен бүтүрүп жакындарга түшүндүрүп айтыш керек. Иншалла Аллах Таала кечиримдүү зат. Албетте бул нерсени кылбаш керек. Инсан өзү ошо никеси жок мамиленин кесепети мына ушул нерсе менен өзү бүтөт туугандар. Эч качан достук, жакын ушундай калың достук эч качан эркек менен аялдын ортосунда болбойт. Ал аял менен эркек болсо үчүнчүсү сөзсүз түрдө шайтан болот. Ошондуктан кудайдан тобо кылыңыз, Аллах Таала кечирсин, ишиңизди оңдосун. Саарлык ичпей калдым деп сөзүмдү бир күн ачып алдым, эч нерсе болбойбу дейт? Болот. Антып ичпей калдым деп ачпаш керек болчу. Эми бул күндө кийин каза кылып кармап бирес. Туугандар, ушул нерсени этият болгула. Мисалы саардык болбой калды, дагы бир шылтоо. Туугандар, 60 күн моюнга ошол карыз илинип калат. 60 күн аркама арка үзбөстөн кармап бериш керек. Мисалы сиз 10 күн кармап туруп, анан дагы ортодо токтотуп коюп, кийин 50 күндөн дагы башка күн кармап берем деген болбой калат. Эгерде 10 күндөн токтоп үзгүлтүккө учурады инсан, дагы башынан жаңыдан отчет баштала берет. Ошондуктан саламатсызбы, менин энем сахар эле, орозо тутса болобу, кандай дейсиз дейт. Туугандар, сахардын дагы түрдүү категориялары бар эмеспи? Мисалы ошол жеп ичип, сөзсүз түрдө жеп ичип туруш керек болгон ушундай баягы оор абалдагы боло турган болсо, булар демек хронический болот. Бул инсандар ошол бир адамдын, мусулман адамдын ошол тамагын көтөрүп берет булар. Ошол кечки ошол ифтар менен саардыгын төлөп бериш керек. Ошол канча күн болсо орозо, ошончо күнүн баарын толуктап бериш керек. Жок, эгерде мисалы орозо кармаган мүмкүнчүлүк бар, мисалы инсулин сайып коюп, мисалы жүрө эле турган болсо, анда орозо кармаса көтөрсө, анда орозо кармаса болот иншалла. Инсулин укол менен орозосу ачылып кетпейт.
Туғандар, біз темауыз, мынаушыл қиямат күндегі адамдардың ортасындағы өч алу туралы хадис айтып өтіп кеттік. Қиямат күнде сөз түрді Аллах Тааланың алдында әр бір пенде бұл дүниедегі жасаған нәрселеріне жауап береді деп. Мынаушыл жерде ең негізгісі пенденің Аллах менен болгон мамилеси, пенде менен Кудай жараткан Аллах Тааланын ортосундагы болгон мамилеси, бул Аллах Тааланын буйруктары, намаз, орозо, ушул сыяктуу бардык ибадаттар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Аввалу ма юхасабу аль-абду йаумал кыяма ас-сала". Пенде кыямат күндө биринчи сурала турган нерсеси бул намаз деди. Бул намаз деди. Бул Кудайдын акысы болчу. Ошондуктан пенде ошол Кудайдын акысынан мына ошол намаз тууралуу суралат. Ал эми пенделердин ортосундагы болгон мамиле келгенде аввалу ма юкда фихи байнал ибади фиддима. Пенделердин ортосунда биринчи ошол чечиле турган нерсе, ошол көтөрүлө турган маселе албетте бул кан маселеси. Кан маселеси. Бул дүйнөдө мисалы кимде ким бирөөнү жанын алган болсо, өлтүргөн болсо, эмне үчүн ошол нерсе болгондугун жана кандай болгондугун ошол нерсе сөзсүз түрдө териштирилет. Бул пенделердин ортосундагы болгон мамиле. Анан баягы адамдардын ортосундагы алды берди маселеси. Ошол бирөөгө мисалы карз берип, же болбосо бирөөдөн карз алып, анан ошол карзын кайтарып бербей коюу, же болбосо ошол алган аманатын кайтарбастан кыянат кылып коюу, ушул сыяктуу нерселер сөзсүз түрдө кыямат күндө бул нерселер сөзсүз түрдө чечилет. Эмне үчүн дегенде туугандар, мына ушундай бир маселе болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын ошол тирүү кезинде бир пайгамбарсын башынан өткөн нерсе, ошол адамдардын бири көз жумган кезде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол адамдын жаназасын окубай койду. Эмне үчүн дегенде башында 2 динар карзы бар экендигин билип, мына ошол жерде башка бир сахаба анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын алдында ошол 2 динарды өзүнүн кепилдигин алып анан ошондон кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям баягы жаназаны ошондо окуду. Бул кийин баягы адам менен жолугуп калган кезде, ушул 1-2 күн өткөндөн кийин бул адамдын карзы ошол 2 динарын өтөп койгондугун айткандан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Баягы адамдын эми денеси муздай түштү" деди. Ошондуктан ошол карз маселеси дагы бул абдан оор маселе адамдардын ортосунда. Бул дүйнөдө мисалы адамдар эптеп бардык ошол колунан келген күчү менен күчүн жумшап, таанышын, билишин сатып алмай, адвокат, юрист же болбосо өзүнүн блаттары менен бул дүйнөдө көптөгөн ушундай адамдар зулум менен калып кетиши мүмкүн, бирок кыямат күндө бул сөзсүз түрдө чечиле турган маселе. Бирок ал жакта албетте туугандар, эми пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, ал жакта туугандар бул баягы акча менен чечиле турган нерсе эмес. Эмне үчүн дегенде, акча менен бул дүйнөдө чечсе болот эле, акчанын бул дүйнөдө керектиги бар. Ал жакта эми алтындын жана күмүштүн жана акчанын эч кандай бир баалуулугу акыретте болбойт. Бул дүйнөдө туугандар, биздин ошол Кудайдын бизге берген буйругу, Алла субханаху ва таала айтып атат: "Ва тазавваду фа инна хайра зади ат-тақва". Мына ошол эң керек болсо, инсан ушундай кам кылып топтоп үйө турган нерсе болсо, биз мына ошол материалдык баалуулукка мисалы көбүрөөк басым жасайбыз дагы, мына ошол баягы сараңдык, ич тардык, көр албастык, мына ушул сыяктуу бардык нерселер чындыгында ошол биздин ошол камдаган, биздин топтогон нерсебиз, жүрөгүбүздө
Кудайга болгон ийман жана Кудайга болгон такуа болбустун балким ошол дүйнөлүк баалуулукту биз жүрөккө жайлап койгондуктан ошол бардык терс сезимдер биздин сыртыбызга чыгып баштайт. Ошондон биз өткөндө айтпадыкпы, адамдардын бири-бири менен көрүшкөн кезде дагы адамдардын көздөрүндө чагылган оттой болуп, ушундай агрессия менен бири-бирибизге мамиле кылып калган мына ошондой абалдар биздин ушундай коомдо көбөйүп баштайт. Аллах субханава таала мына ошол баягы бейишин дагы Аллах таала айтып атат: тилка аль жанна аллати нурису мин ибадина мен кана такия. Бул ошол бейишти дагы пенделерибизден такваалуу болгон инсандарга беребиз дейт Аллах таала. Бейишти ушундай такваалуу болгон инсандар. Такваалуу дегенде туугандар, мына ошол адамдын жүрөгүндөгү ийманы бул инсанды Кудайдан коркуп, Аллах тааланын буйругун, пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын таалимдерин ишке ашырып, шариаттын кайтарган нерселеринен бул инсан колунан келишинче ошол нерселерден кайтып турушу мына ошол чыныгы такваалуулук болуп, туугандар, мына ошол нерсени биз айтабыз. Аллах таала Куран Керимде мына ошол чыныгы, эгерде Кудайдан болгон ошол такваалуулук эгерде бизде боло турган болсо, мына ошол биздеги биздин көз карашыбыз, биздин жүрөгүбүз дагы ошол чындыкка жакын болушун Аллах таала айтып: я айюхаллазина аману ин таттакуллаха яжаал лакум фуркана. О ыймандуу адамдар, эгерде силер Кудайдан такваа кылып, Кудайдан такваа кылсаңар, Кудайдан корксоңор, Аллах таала силерге ушундай фуркон, жакшы менен жаманды, ак менен караны айырмалап бере турган ушундай жөндөмдү силерге берилет деп, Аллах таала берет силерге деп Кудай мына ушул жерде айтып атат. Эмне үчүн дегенде туугандар, биз бүгүн ыймандуу инсан, мусулман адам, Кудайдан корккон инсан мына ушул жашоодогу болуп жаткан кандай абал болбосун, бул инсандын чыныгы ошол бардык абалдар кандай абал болбосун, ошол абалдарды бул инсан караган кезде кандай баа берет, ошол баа бергенде дагы кайсыл ошол критериялардын негизинде бул баа берип баштайт. Бул жакшы же бул жаман, бул туура, бул туура эмес деген нерсени туугандар, мына ошол жөндөм, бул инсандагы жөндөм ыймандуу инсанга туугандар Аллах таала акыл берет. Бул инсан ошол акылы менен бардык нерсеге, акыл менен көз карашы дагы ошол акылдын негизинде болот туугандар. Бул ошол берилип жаткан акыл Аллах субханава таалага болгон ошол ишеним аркылуу болуп атат туугандар. Бул нерсе абдан ушундай бир назик нерсе. Эмне үчүн дегенде биз өзүбүздүн нафсибизге, өзүбүздүн шахваттарыбызга, мына ошол адамдын каалоолоруна инсан өзү кул болуп баштаган кезде бул туура жолун жоготуп баштайт. Баягы Аллах субханава таала айткандай: фарайта аллази иттахада илахаху хаваху. Баягы өзүнүн ошол каалоолорун, өзүнүн каалоолорун, өзүнүн тилектерин, нафсин каалап турган нерселерин бул кудай туткан инсанды карабайсыңбы? Адаллаху ала илм. Аллах таала мына ошол инсандын ошол илимин негизинде, билимин негизинде бул инсанды кудай адаштырды деген ушундай аят бар. Мына ошол биз баягы кудайдын кулу болбостон биз өзүбүздүн нафсибиздин кулубуз болгондо, ошол нафсибиздин айткан нерселерин биз жактап, ошол нерселерди кылып баштайбыз. Ар бир нерсенин өзүнүн бул дүйнөдө кулдугу болот эмеспи? Бул дегенде мисалы ошол нерсеге сыйынып, бул жерде албетте жатып анан ошол нерсеге ниет кылыш эмес. Албетте бул инсан ошол нерсени өзүнө эреже тутуп, аны кудай тутуп алганы, ошол нерсенин артында ошону ак, ошону жакшы деп билип калган ошол дагы нерсе. Мисалы инсандын бул дүйнөдө эң эле жактырган жакшы нерсеси, бул инсан ошол баягы өзүн ушундай гурман деп сезген тамактын кулу болсо, мисалы ошол тамак болсо, ошол жерде баардык нерсени жыйыштырып отурган кишкаман, ошол бир тамак үчүн мисалы бул кыскасы мындай бир принципи жок болгон ушундай абалда болуп калышы, же болбосо бул инсандын мисалы айтайлык
туура бир позицияны, туура бир багытты кармаш үчүн бул инсан өзүнүн баягы табигый эркек, мисалы ошол эркек өзүнүн эркектик Аллах Тааланын берген ошол жоопкерчилик, ошондой функцияларын бул инсан жоготпосо, жок бул инсан эгерде баягы бизде азыр ошол кесте колдонулуп жаткан баягы термин бар эмеспи, баягы подкаблучник дегендей, мисалы өзүнүн эрки жок, бирок ошол үй бүлөдөгү бардык нерсени ошол жерде жашап жаткан бул адамдын эрежеси, өзүнүн принципи же болбосо бир эч кандай баалуулугу жок болгон инсан ошол өзүнүн нафсине кул болуп ошол баягы үйдөгү болгон акыбалды башкаруу ошол тизгинин баарын мисалы аял затынын колуна карматкан. Эч кандай бул үй бүлөдө эрки жок болгон абал. Бул дагы албетте шариатыбызда шариатыбызга, биздин ыйманыбызга, биздин динибизге керек болсо биздин азияттык мына ушул кыргыз мисалы менталитетине дагы дал келбеген нерсе булчу. Эч качан андай нерсе бизде болгон эмес. Бул чындыгынан мына ушул руханий биздин ушундай деградацияга учурап калышыбыз дагы туугандар албетте ошол биздин өзүбүздүн ушул ыймандуулугубуз, динибизден, ыймандуулуктан, ушул руханияттан биз алыстаган сайын биз айрыкча мисалы ушул бүгүнкү ушундай ааламдашуу, глобализация, жалпы глобализация доорунда айрыкча мына интернет мына ушундай баягы ушундай бир доордо туугандар өзүбүздүн мисалы биз айтып атпайбыз өзүбүздүн улуттук өзүбүздүн каада салтыбыз ушул улуттук колоритибизди биз жоготпошубуз керек, биз башка нерсеге эме кылбашыбыз керек дегенде албетте ар бир инсан мына ошол өзүнүн ордун жашоодогу өзүнүн улутун өзүнүн каада салтын дагы мына ошол жүрөгүндөгү көтөргөн ыйманы анын туткан мына карманган ушул дини аркылуу бул инсан өзүнүн адам адамгерчилигин өзүнүн коомдогу бул жердин үстүндөгү ошол кудайдын жараткан ошол жердин үстүндөгү функциясын адамдык Аллах Тааланын орун басарлык ушундай милдетин бул инсан эч качан унутпайт иншаллах. Күйөөмүн көңүлү күйөөмдүн көңүлүм калды сөз сүйлөсө эле айтышып 40 жылкысын эсептешип санашып турат, жашагым келбей жатат тажадым деп бул жерде бир тууганыбыз жазып атат. Мындай тажагандар биздин элибизде азыр ушундай баягы статистика кылып сурам жылап чыга турган болсок бул сүрөт абдан көп кездешет, аябай көп кездешет. Айрыкча мисалы мына ушундай баягы финансылык ушундай бир экономикалык ушундай кыйынчылык болуп турган кезде албетте ар бир үй бүлөдө мына ошол жоктуктан улам проблемалар көп келип чыга берет туугандар. Биз дайым айтабыз го, Аллах Тааланын алдында ибадат кылуу үчүн мусулман инсан ошол керек болсо материалдык жактан жетишпестик болуп аткан болсо кудайдан коркомун деген мусулман адамдын Аллах менен болгон мамилесине дагы ошол жокчулук деген нерсе таасирин сөзсүз түрдө тийгизет. Бул инсан баягы курсагы ач болуп турса, балдары курсагы ач болуп турса, же кийгени кийими жок болуп турса, албетте бул инсандын ошол жүрөгүндөгү бир тынчтыгы жоголуп баштайт, ошол проблемалар башталат дегендей. Бул бизде жалпы ушундай көрүнүш, жалпы көрүнүш туугандар. Ошондуктан өзү негизинен ушундай кыйынчылыктарга учурап калышыбыз, экономикалык кризистерге учурашы, дыйкан чарбанын мисалы ушинтип урашы дагы сөзсүз түрдө адамдардын өздөрүнүн жашаган абалынан, алардын кылып жаткан күнөөлөрүнөн, алардын ушул нерсесинен сөзсүз түрдө ушул нерсеге байланышы бар да. Вама асобакум мин мусибатин фабима касабат айдийкум ва яфу ан катир. Аллах Таала айтат, силерге келген ушул көптөгөн кырсыктар өзүңөрдүн колуңардын кесепетинен. Инна аль-абда ла яхруму ар-ризка би дзамби юсибуху. Пайгамбар сөзү менен айткандай, адам ырыскысынан кур калса, ошол жасаган күнөөсү аркылуу ырыскысынан кур калат дейт. Мына ошол ишим жүрүшпөй атат. Бизде глобалдык азыр мына проблемалардын баардыгы ошол проблема күнөөлөрдүн кесепетинен келип чыгат. Коррупциясы болобу, башкасы болобу, уурулук болобу, кыскасы
зиналар болуу, Кудайга болгон ыймандуулук жоктон улам мына ошентип проблемалар келе берет дагы, үй бүлөлөр ошентип бузулуп баштайт. Адамдар күнөөгө батып баштайт. Ошентип күнөөгө батып баштаганда бизден ырыскы, берекет көтөрүлүп баштайт. Берекет көтөрүлүп баштаганда айбанаттар ушул күнөөлөрдү жасап жаткан күнөөкөрлөрдү айбандар каргап баштайт. Эмне үчүн дегенде ошол күнөөкөрлөрдүн айынан бизге ушул жаан чачын келбей калды. Бизде ушул дыйканчылык болбой калды. Ошол чөп чыкпай калды деп мисалы айбандар туугандар ошол күнөөкөрлөрдү каргап баштайт. Ошондуктан мына ошол эми мисалы үй бүлөдө албетте ошол финанс каражат жагын сөзсүз түрдө милдеттүү түрдө көтөрө турган бул эркектин мойнундагы бул иши. Аллах субханава таала айткандай ва алил маулуди лаху ризкухунна ва кисватухунна бил мааруф. Ошол ата үй бүлөсүн кийинтүү, каржылоо, тамак ашын ошол нерселердин баарын бил мааруф жакшылык менен, жакшылык менен дегенде албетте мына ошол моундай скандалдарга жеткирбестен эркек киши өзүнүн үй бүлөсүн баккандан кийин ошол алып келип жаткан мисалы күндө алып келген продуктасынын баарын эсептеп санап үй бүлөсүнүн көзүнө сайып кое бербестен кичине марттык кылып мына ошол үй бүлөсүн каржылаганы милдет кылбастан ошол нерселердин баягы мен багып атам силерди деп ошентип зулумун үй бүлөсүнө өткөзбөстөн кылганы аракет кылыш керек. Ошондуктан дагы туугандар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге үйрөтүп мусулмандарга айткан нерсеси ушул үй бүлөнү камсыз кылып жаткан, үй бүлөнү камсыз кылып мына ошол үй бүлөнүн каражатын камын көрүп көтөрүп мээнет кылып жүргөн эркек киши Аллах таала Куран Каримде айтып атпайбы? Бима анфаку мин амвалихим. Эркектер өздөрү ушинтип каражатын каржылоо, финансовый жактарын көтөргөндүктөн дагы мына ошол эркектин үй бүлөдөгү ар-рижалу кавамуна ала ниса аялдардын үстүндөгү болгон эркектердин ошондой үстөмдүгү дал ошол материалдык жактан каржылоо экендигин дагы ушул жерде баяндап жатат. Анан ошону жакшылык менен милдет кылбастан, үй бүлөсүнө зулум кылбастан мына ошол нерсени бул каржылоо болуш керек. Ошондуктан ар бир эркек көчөдөн, базардан сатып алган нан үчүн, сатып алган картошкасы, майы, пыязы ошол нерселер үчүн баарына эркек кишиге сооптор жазылат. Ар бирине сооп жазылат. Керек болсо ошол аялына, оозуна ушул кашык менен тамакты алып, аялынын оозуна салып коюу ошол нерсесине да сооп. Балдарын өпкөнү, балдарын эркелеткени ошол нерсеси үчүн дагы бул сооптун астында кала берет. Ошондуктан мына ушул нерсени жасап жатканда дагы баягы бул өзүнүн милдети, ал өзүнүн ишин кылып жатат. Анан мисалы эми аялын иштетип коюп, иштебестен үйүндө нянька болуп, ошол аялын айтканы айткан дегени деген болуп ошол нерсеге ыраазы болуп туруп бул эркек мисалы өзүнүн ошол баягы нафсине же болбосо бир кандайдыр бир шахватына же бир кандайдыр бир адат привычкаларына кул болуп анан ошол позициясына ыраазы болуп ошол душевный комфорт ошол нерсени таап жашап жаткан болсо бул албетте жакшы эмес. Бул жерде мынан ошол эми азына 40 жылкысын эсептешип санашып турат, жашагым келбей жатат, тажадым деп жатканы мына ошол нерседен. Аллах таала керек болсо мына бүгүн исламды айтканда көпчүлүк мисалы ошол көп аялдуулук шариатыбыздагы дегенде ошол аялдардын укугун көтөрүп теңдүүлүк деген равенство деп мына ошол нерсени көтөрүп ушул маселелерди козгошот. Бирок чындыгында туугандар мына пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын бир хадисинде мисалы силердин эркектерге кайрылып айтып атат, эң жакшы эркектериңер мисалы көп аялдууларыңар деп айтып атат да. Көп аялдуу дегени туугандар мисалы мына ошентип 40 жылкысын эсептешип алып келген кичинен нанын эсептешип мисалы бир үй бүлөнү эптей албай ошентип жаңжал көтөрүп жаткан эркек менен мисалы эки үй бүлөнүн ошондой проблемасын, эки үй бүлөнүн камын каржылап ошолордун камын көтөрүп жүргөн албетте бул инсанды пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам ошол ошол Бухари хадис, Муслим хадис жыйнактарында келген бир хадисти айткандай мына ошол эки үй бүлөнү камсыз кылган эркек киши ошол бейиштин дарбазасынан киргени чакырылат. Эмне үчүн дегенде бул адам
бүгүн мына ушундай абалда бир үй бүлөнү камсыз кыйын болуп атканда эки үй бүлөнүн проблемасын көтөрүп жүргөн бул албетте жакшы. Ошондуктан мисалы баягы азыр үйлөнбөстөн баягы Европаларда батышта келгендей айтып атпайбы эркин мамиле дегендейчи, эркин мамиле же болбосо гражданский брак деп бир бирине баягы жашап турайлык, бир бирибизге баягы бир нерсени ийлип баягы жоопкерчиликти көтөрбөйлү, жөн эле жашап турайлык деп анан карасаң 10 жыл жашап аткан, карасаң 15-20 жыл жашап анан 20 жылдан кийин ошончо жашап болуптур, анан кийин баягы шакегин колуна берип кел мен сен үйлөнөйүн, мага турмушка чыгасыңбы деп 20 жылдан кийин бирге жашап анан кийин ошол жерде коопкуй деп көз жашын агызып сүйүнүп атат 20 жылдан кийин үй бүлө куруп атканына. Ошол 20 жылга чейин булар бири биринен баягы сактанып бири биринин пейилин характерин изучать этип ошентип жүрүштү. Ушул менен үй бүлө курсам болобу? Бул канча деген өмүр кетти мисалы. Аллах субхана тааала Куран Каримде айтып атат: "Ва мин аятихи ан халака мин анфусикум азважан литаскуну илейха ва жаала байнакум маваддатан ва рахма литаскуну илейха". Ошол аял затынан жүрөңөр тынчтанып, мына ошол тынчтык табышыңар үчүн ушул аял менен үй бүлө куруп жана Аллах таала айтып атат: "Ва жаала байнакум маваддатан ва рахма". Аллах мына ошол үй бүлөгө никеси менен Кудай деп мисалы эр менен аял үйлөнгөндөн кийин ошол эркек менен аялдын жүрөктөрүнө Кудай ошол сезим, сүйүү сезимин, мавадда сүйүү сезимин Кудай өзү салып коюп атат. Өзү салып коюп атат. Ва рахма жана мээрим, боорукерлик, бири бирине боор ачып, бири бирине боор тартып мына ошол нерсени салып коюп атат. Мына азыр мисалы канча деген үй бүлөлөр бар эмеспи, чындан бир туруп ажырашып кетип калсамбы дейт. Десе жок, байкуш эми ушунча жашадым, эми бул эмне болот, эми мындай кылсам деп бири бирине боор тартып мына ошентип баягы сүйүү күйүп турган, алоолонгон баягы сүйүүлөр жок болсо дагы, бирок бири бирине болгон ошондой сезимдер калат. Бири бирин аяп мына ошентип баягы үй бүлө ошентип кармалат. Бул Кудайдын жүрөккө салган нерсеси. Аны мисалы адамдар баягы сынап башка кылып ал 10 жыл бири бирин сынаса сынап жүрө берет. Мисалы жаш өткөндөн кийин эмне үчүн 30дан ары жашы өтүп кеткен эркек өзүнө аял таппайт? Эч эле бир жагы жакса экинчи жак жакпайт, сулуулугу жакса пейили жакпайт. Же болбосо ошол жашы өтүп калган кыздарыбыз мисалы эмне үчүн турмушка чыгып кетиши эле кыйын? Чыкпайбы? Кандидатуралар толтурат, чыгып атат, бирок анын пейили жакпайт, анын көрүнүшү жакпайт. Кыскасы тандап тандап отуруп ошондуктан жаштык кезде бул инсан ошол жашыраак кезде үйлөнүп мына ошентип жашса, Аллах субхана тааала ошол сүйүүнү дагы бири бирине болгон мээримди дагы Кудай жүрөккө салып коет. Азыраак кечиги ооз ачса кандай болот? Мисалы сааптан адашып калса дейт. Эгер адашып калган болсо эми макул, ал кечиримдүү, бирок атайын убакытты артка созуп күтүп отургандын кереги жок. Мусулман инсан, пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам айтат, мусулмандар ар дайым иншалла жакшылыктын үстүндө болот. Ушул ооз ачканда ооз ачканды шашылып ооз ачса депчи. Биз пендебиз, биз баягы супер человек, супер адамдар эмеспиз. Биз Кудайдын байкуш пенделерибиз. Кудайдын байкуш пенделери эмне үчүн Кудайдан сурап атат? Пайгамбар болсом айтпайбы, бут кийимдин боосу болсо ошондо Кудайдан сурагын деп атат. Бул дегени биз Кудайдан, биз Кудайдын алдында биз кулбуз. Кудайдын алдында биз баягы зависимый деп коет го, кандай десек, ушул ар бир нерседе биз Кудайдан ушундай баягы муктаждык жерибиз бар, Кудайга болгон муктаждык жерибиз бар. Ошондуктан ошондой баягы муктаждыгы күчтүү болгон байкуш пенде Кудайдын берген ырыскысына, берген суусуна, берген тамагына биз абдан муктажбыз. Биз кечке оозубуз ушул ырыскыдан өзүбүздү тыйып жүрдүк. Биз эми Кудайдын ушул ырыскысына, Аллах тааланын ырыскысына сүйүнгөн абалда батырак оозубузду ачканы аракет кылышыбыз керек. Сүйүнүп Кудай таалага дуа кылып, Аллах Кудайга шүгүр, Аллахым сага ыйман келтирип, сен үчүн орозо кармадым, Аллахым сенин ырыскың менен
Кудай мына ооз ачып жатам, сага шүгүрлөр болсун деп, мисалы ошентип ооз ачканга аракет кылыш керек. Ошондуктан Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, лисоими фархатан. Орзо туткан инсандын эки кубанычы бар. Бир кубанычы инда фитрихи, ооз ачкан кестеги, экинчи анын кубанычы инда ликой Роббик, жараткан Кудайга ошентип ибадат кылып, орзо кармап, Кудайдын алдына барганда ошол кести дагы бир каттуу сүйүнөт. Ошондуктан туугандар мына ошол сүйүнүч сезим инсанда болуш үчүн, сүйүнүч сезим болуш үчүн ал нерсеге адам жетиш керек да. Ал нерсеге адам жетиш керек. Ошол баягы мээнет кылбаган инсан жан баштап, мисалы жата берсе, мисалы ошол жан баштап жаткан рахаттын дагы рахатын жоготот, сезбейт. Мээнет кылган инсан ошентип ичине жан баштысы дагы ошонун рахатын сезип баштайт. Мисалы бүгүн орозо ачар ифтарлар уюштурулса, 70-80 пайыз орозо кармаган инсандар отурса, ошол орозонун ачкан ооз ифтардын рахатын кантип дамын татат инсан, эгерде орозо тутпаса. Урматтуу бир туугандар, биздин убактыбыз соңуна чыгып калды. Мээримди жараткан Аллахтан мен сурап кетерим, баардыгыбыздын күнөөлөрүбүздү Кудай кечирсин. Элибиз, журтубузду, мамлекетибизди Аллах таалам баардык жаман кырсык апаттардан сактасын. Ушул биздин тынч жашап жаткан калкыбыздын түндүк түштүк дебестен, улут улутка, урууларга бөлбөстөн ушул ынтымак биримдигибизди Кудайым бекем кылсын. Суук көздөр менен жаман ниеттер менен ушундай ой туткан адамдардын жамандыктарын Аллахтын өзү алыс кылсын деп сиздер менен эртең көрүшкөнчө коштошом. Аллаху тааля аалам ва саллаллаху ва саллям аля хайри халки Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.